Шаарынын тарыхында биринчи жолу Ош шаардык мэриясы, муниципалитет өз программасын реализациялоо алкагында көп кабаттуу турак үйүн курууну ишке ашырганы жатат. Бул долбоор жалпысы тогуз кабаттан туруп, анын сегиз кабаты турак жай болуп, ал эми биринчи кабаты техникалык этаж, ал эми жер төлөсүндө автопаркинг каралып атат. Долбоордун эки негизги башка долбоорлордун өзгөчөлүгү бар. Биринчиси — сырткы жасалгасы. Биринчи жолу көп узак убакытка чыдоочу суюк травертинден сырты кооздолгон турат. Азыркы мезгилде, билесиздер, Ош шаарында колористика абдан бир көңүл бөлүнүп аткан факт. Экинчиси, биринчи жолу Ош шаарында ошол турак үйдүн короосу, подъезддери күн энергиясынын эсебинен жарыктандырылат. Жалпы мына азыр долбоордун бүгүнкү күндө утуп алган баасы 166 850 012 сом болду. Бул метр квадратына чакканда 7795 метр квадрат, болжолдуу бир ар бир метр квадраты 318 доллардын тегерегинде, 318, 320 доллар тегерегинде түшүп атат. Ал эми сырткы коммуникацияны эске алганда, мурда убада бергендей, бир 350 долларга жетпеген сумма менен элибизге тапшырабыз деген үмүт кылып турабыз. Кимдерге кандай пайыздыгы менен? Бул жалпы программа Ош шаардык кеңеш тарабынан кабыл алынган. Ал жерде негизинен үч шарт бар. Биринчиси — шаардык болуш керек, шаардын учету. Экинчиси — анын үй бүлөсүндө турак жайы, кыймылсыз мүлкү болбошу керек. Үчүнчүсү — ошол кредитти алууга анын ички дүң кирешеси жетиштүү болуш керек. Ушундай бир өзгөчөлүк бар. Сөзсүз түрдө эс алуу зонасы, жашылдандыруу зоналары, баардыгы ошол эмне талап Эмеси канча болду азыр бир квадрат метри? Азыр жалпы утуп алган баасы 166 850 012 сом болуп, эгер метр квадратына чаксак, жалпы аянты 7795 болуп атат. Долларга? 318 доллардын тегерегинде ички баасы түшүп атат. Эми сырткы жердин баасын эске алсак, сырткы коммуникацияны эске алсак, демек, баягы биз сиз айтып жүргөн 350 доллардан ашпаган баага толук бүтөт деп ойлойбуз. Отделкасы менен болот да ушунда? Под ключ, ичинде газоплитасына чейин. Алынган эмес да жер баягы. Жер мына мэрия колдоп, ошол бекер берилип аткан жер болгондуктан, ушундай болуп атат. Анан отделкасы толук под ключ болот. Мен ойлойм, жашоочулар идиш аягын төшөнчү орунга гана келип, көтөрүп келип жашоо мүмкүнчүлүгүнө ээ болот. Анан бүт бытовой техникалардан газоплитасы да каралган. Азыр үйдү куруп бүткөндөн кийин деле нары жагын отделкасына деле үйүнүн, квартиранын акчасы кетет жакшы. Баардыгы под ключ берилип атат да, баардыгы эмеси. Ошо жакшы. 300, 350 доллардын тегерегинде болуп атат. 350гө жетпейт. Жеткиликтерге колдоо жакшы эле болот экен. Кудай кааласа, кудай кааласа. 12 жыл, э, 12 жыл. 12, жалпы программа горкеңеш бекитип бергендей, значит, 12 жылга берилет. 20% алдын ала төлөмү бар, калган 6% менен үстөгү менен 12 жылга берилет. Азыр биз болжолдуу эсептеп атабыз. Буга чейинки программаларда үч бөлмөлүү үйлөр 18-20 миң сомдун тегерегинде айына түшчү экен. Азыр бизде мүмкүнчүлүк бир 4-5 миң сомдон айына төлөмүн төмөндөтүү мүмкүнчүлүгү пайда болду. Демек, квартплатанын деңгээлинде эле чыгып кетет. Өтө жакшы. Анан, Зафар, бул жерде бир өзгөчө неме турат. Биз үч түрдүү көзөмөл жүрөт: мамлекеттик экотехникалык инспекция, андан сырткары, значит, өзүбүздүн технадзор, анан автордук көзөмөл. Бирок биз атайын мындай жана сиздин көрсөтмөңүз менен ошо үч түрдүү прибор сатып алдык. Демек, бетондун бекемдигин, анын, значит, защитный, коргоо катмарларынын бекемдигин, анан мына ультразвуктук изилдөөлөр аркылуу ичиндеги абалдын, куйгандан кийин да алардын сапаты жөнүндө маалымат болот. Биз ойлоп атабыз, ушул приборлорду ушул курулуш аянтына жайгаштырабыз. Ар кандай адис эмес адам дагы келип, курулуштун сапатын көзөмөлдөөгө түз мүмкүнчүлүгү ээ болот. Мына сиз айткандай, сапат негизги маселе болгондуктан, биз аны, биздин адистерди да ушундай техникалык жактан дагы жабдыдык. Биз конкуренция болсок, алар дагы баасын түшөт да. Бар. Бар, секин секин. Анан бизде дагы бир мүмкүнчүлүк болуп атат, кудай буюрса. Азыр мына Сбербанк менен дагы сүйлөшүп атабыз келечегичи. 1,5% менен акча беребиз деп атышат. Алар берсе 1,5% менен, ошондо биз азыр мына 6 пайызды дагы түшүргөнгө мүмкүнчүлүк бар. Биз 3,5% кылабыз, 2 пайызданы мэриянын эмеге, местный бюджетке дагы пайда алып келебиз да. Дагы жеңилдик. Жеңил пайда дагы алып келебиз, бюджетке дагы кошумча түшөбүз, түшүндүңөрбү? И элге дагы 3,5 эле пайыз болот да үй, түшүндүңөрбү? Мына 3,5 мэрияга плюс акча табабыз и элге дагы жакшы кылабыз, жеңил дагы болот да. Зыян келтирбейбиз эч жерине алып. Планда. Жакшы экен. Бул жерде жалпы ушул этажностьтун планы, ал эми бул жерде биринчи этаждын планы көрсөтүлгөн. СНИП эрежеге ылайык, эгерде парковка каралган болсо, демек, жашоо этаждын ортосу ажыратылыш керек экен. Биз ойлоп атабыз, бул жерде кошумча кийин Подземный парковка канча деди, канча машина бар? 18 машина жайгашат. Мына. Толугу менен. 80 квартирага почти астындагы эмелер менен Сырттагы 60-70 машинага чейин мына эме болот да. Почти 80%. Ар бир үйгө бирден машина туруп керек. Эме Туура болуп келсе, атат да, анан жайгашат. кийинки чоң Ар бир үйгө да почти. үйлөрдө ушу парковканы эске албай коюп атышат да мына. Бирден машина кошулуп туруп Бүт коесуз. эле кичинекей жерге сразу эле үйдү баштап кетип атышат, же подземный парковка, же гостевой. Ошону эми мына жер кичине бир 3-4 сотикке бизге айткан, бул жерди 37 деп берип алган да башында, 37. Кийин бул жердин дагы биз уже баштап, документтер бүткөндөн кийин анан 7 сотик, 8 сотик жер кемип кетти да. А так документ боюнча гос 27 8, өзү 34 деп айтылган. 34 деген боюнча ошондо азыр бир минут. Биздин документ боюнча, УМСтеги документ боюнча 34 деп берген да. Биз дагы мына жерден бир 7 сотикти жок кылып алдык да. А так стоянка аябай кең болот эле да. Мен айтайын дегеним, туура кылса да, мэрия өзү биринчи парковканы подвалга жайыштырганы башка частныйларга үлгү да. Туура айтасыз. Башкалар да ушу менен кетиш керек кийинчи. Үлгү. Туруп отур. Азыр 7 сотикке дагы паланча стоянка түшөт эле да. Туура. Туура айтасыз. А так документ боюнча, УМСтеги документ бизде 34 сотик эле да, туурабы? Анан кийин келип фактически караганда эле алар 7 сотик жок, анын дагы убагында госрегистрби, кимиси уже жеп койгон экен. Үйдү баштап атабыз да. Бул мына жана айткандай, эң негизгиси, биз ушул биздин соц кызматкерлерге, мамлекеттик, муниципалдык кызматкерлерге ошо арзан баада үй алсын, ошолор иштеп аткан кызматкерлерибиз ушул келечекте үйлүү жайлуу болсун, ошолордун алып аткан айлыгына ошо ыңгайлаштырып туруп, арзан баада ошо үйлөрдү баштап атабыз да. Анан эми бул дагы бир мына тарыхый күн да, тарыхый күн. Ушул биздин жакшы пландар бар, кудай буюрса, шаарда сапаттуу ушу арзан баада ипотекалык үйлөрдү салуу. Ушул мына биринчиси башталып атат. Эми мына аксакал подрядчик, биринчи жолу көрүп атам, жакшы эле киши окшойт. Эми жакшы куруп, элге ушу сапаттуу, бул мындай саясий проект болуп калды да, эл күтүп турат. Канча деген адамдар ушул жерге катышып, тендерге мындай биз салып берели деп, анан мына жеңүүчү аныкталып, комиссия анан өз каалоолору менен ушуну проектини утуп атат. Эми мен ушул подрядчиктерден суранам, сапаттуу, тез арада жакшы үй салып берсин да. Анан кийин бүткөндөн эл мындай баардыгын көзөмөл кылып турат, тем более биздин көзөмөлдө болот. Ошон үчүн бул үйдү баягы мындайча айтканда, пешене тери менен айлык акы алган адамдар алат да, ошо эсиңерден чыкпасын да. Ошондой адамдар алат да буну ак пешене тери менен да. Ошон үчүн жакшы салып бергиле. Булардан алып пайда көргөн пайдаңар, кудай кааласа, берекелүү болот. Мына жакшы салып бергиле экен ушул үйдү, эчтеке аянбагыла. Айрыкча мына арматуралар каяктык, российскийби? Российский. Ошо жакшы сапаттуу арматураларды коюп, проект кандай болсо, ошондой кылып бүтүрүп бергиле. Мына бүгүн эми капсула таштап атабыз. Эми ушу ак жол той болсун, аркасынан көп үйлөр салынып, элибиз үй менен баардыгы камсыз болсун. Ак жол той болсун. Мына, бисмилла. Анча мынча акчасын берсеңер, биз Жапар экөөбүз эле куюп коебуз, бекер эле отурабыз. Шаардык кеңештин депутаттары келет жардамга. Ашар жол менен. Бир 2-3 саат иштеп кете беребиз, акча төлөбөй. Ак жол той болсун а. Шаар кеңеши депутаты экен. Келе мага. Да, биз троица. Курулуш боюнча биз, шаардык кеңештин депутаттары, чечим чыгарып бергенбиз. Азыр мына жеринен келип таанышып отурабыз. 80 үй бүлөгө ылайыкташтырылыптыр, демек, 80 квартира болот да. Анан мунун проектиси дагы абдан сонун экен, жанагы парковкалары менен ар бир шарттар эске алыныптыр. Мына өзүңөр деле азыр күбө болуп турасыңар. Ошол менин оюмча, ар бир жаран дагы парковка менен камсыз боло тургандай үйлөр салынаттыр да. Болгондо дагы сапаттуу, эң сапаттуу. Бул биздин өзүбүздүн мэрдин программасы ишке ашып жатат десем болот да. Ал киши дагы ушул жаңы мэр болуп келгенде, мен ушундай үй куруп, бюджетниктерге үй менен камсыз кылам деген эмне дейт эле, талап, максат. Максат болгон эле да. Ошол азыр ишке ашып атат. Комиссия тузулган. Биз уктук, мэрияны мындай, Ош мэриясынын мындай тендери бар деп. Биз да катыштык. Честно говоря, башында көп да не верили, что утабыз депчи. Сегиз фирма катышкан. Сегиз фирманын ичинен бизде опытыбыз болгон үчүн. Тендерге сегиз фирма катышты, э? Сегиз фирма. Бизде да мурунда башка тендерлерди утуп, убактында тапшырганбыз да. Шаарда по стройду жакшы билишет. Ошон үчүн Кудай да дастак, Кудай да колдоду, биз уттук. Буюрса, горожандарды, шаардын мэриясын подводить этпейбиз, качественно, вовремя куруп беребиз буюрса. Канча? Партнерубуз МК Партнер менен буюрса. Жумушту бат бүткөрүш үчүн дагы кандай аракеттерди көрөсүздөр? Бул жерде азыр ушул күндө 35 адамдан ашуун адам иштеп атат ушул күндө. А себебиден азыр биз нөлдөн чыга элекпиз. Нөлдөн чыккандан кийин уже кладка, кирпичтер башталат, анда дагы уже рабочий сила көбөйөт. Азыр бул жерде эки смена иш болуп атат, бүт жарыктандыруу берилген. Бригада бизде, основном бригадалар көлдүк балдар, Бишкектен, Оштон бар. Азыр биз буюрса эсептеп чыгып атабыз, насип кылса, ошо 18 айда бүтөбүз деп. Эки сменди ошон үчүн койдук, себеби дегенде кыш жакындап келип атат. Ошон үчүн биз түнү күнү эки смена иштесек, кышка чейин, азыр ойлоп атабыз эми, сегиз, тогузунчу этажга чыгып алсак, калганын насип кылса жазда баштайбыз деп.